Кыргыз Республикасынын эл сүрөтчүсү Виктор Сырняевтин өзгөчө идеяларды камтыган эмгектери менен кененирээк таанышуу максатында көргөзмө уюштурулган. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин каарманыбыз ушул эмгек менен 16-19 кылымдагы Кытай элинин бийлик бутагында турган чиновниктин образын берүүгө аракет кылган. Жана бул ишти 2011 жылы баштап, 2014 жылы аягына жеткен. Арманыбыздын ар бир жасаган эмгегинде өзүнчө бир идея, мазмун камтылган. Өзүңүздөр көрүп тургандай, бул жердеги ар бир буюмдун дизайны ар түрдүү. Анын айтымында мына ушул жөнөкөй буюмдар да кээде бир топ убакытта жасалып даяр болот. Вот этот весь проект, который представлен сегодня в галерее. Көргөзмө Жибек жолуна арналат. Улуу Жибек жолу кайсыл өлкөдөн өткөн болсо, ошол жердин маданиятынын бир бөлүгүн чагылдырган. Кыргыз аялзатынын бул баш кийимин көрүп абдан суктандым. Аппак болуп көзгө жагымдуу көрүнөт. Ошол себептен бул эмгекти жаратып, аны кездемеден эмес, бермет таштардан курадым. Белым или чек, это очень красивый. Бул чыгармасын бермет ташынын пайда болгондугу жөнүндө уламышка байланыштырат. Жердин үстүнөн учуп бараткан периште адамзатынын кыйналганын көрүп, көз жашы төгүлүп, ал берметке айланган. Жапон өлкөсү эки жолу атомдук жардыруудан жабыр тарткандыктан, бул эмгекти Жапон элине арнаган. Поскольку мы действительно идем с вами по шелковому пути, но шелковый путь, если начинался в Китае и Японии... Жибек жолу Кытай, Жапон өлкөлөрүнүн башталган болсо, аягы Венеция эмеспи? Ошол себептен аялдардын бет каптарын чагылдырдым. Мындай бет каптар ар кандай майрамдарда кийилет жана абдан кооз. Жемчуг, привозившийся с шелкового пути... Мы зашли на выставку. Көргөзмөгө келдим. Автордун жараткан эмгектери чынында эле өзгөчө кызыктуу. Бул дүйнөгө болгон көз карашын берүүгө аракет кылган. Мага абдан жакты. Вообще интересно. Виктор Сырняев буга чейин дүйнөлүк деңгээлдеги 140 персоналдык көргөзмөлөргө катышкан. Азыркы таптадагы дүйнөнүн ар кайсы булуң бурчунда анын эмгектери байма-бай көргөзүлүп турат. Айзада Нурадилова, Алтынбек Куанчбеков, Нью-ТВ, Таң маанай берүүсү. Thank you.